Жекшен Алиев Орозкелди Ачык Каалоочу Кыргыз Республикасынын Кылмыш жана Кодексинин 327 беренесинин 2 бөлүгүнүн 1-2 буктары жана Кыргыз Республикасы Кылмыш жана Кодексинин 278 беренесинин 3 бөлүгү боюнча күнөөсүз деп табылып, анын кыймыл аракетинде кылмыштын курамы жок болгондуктан акталсын. Жекшен Алиев карата колдонулган үй камагында түрүндө өлтүрүү чарасы өзгөртүүсүз калтырып, өкүм күчүнө киргенден кийин жокко чыгарылсын. Жекшен Алиевге жазык колдоосу менен байланышкан зыянды орду толтуруу тартиби түшүндүрүлүп, реабилитация болгону кабылданылсын. Далил буюм деп табылган 03-002-2-0476 сандуу кылмышы боюнча Жекшен Алиев Андрей Савонов 43 өлкөсүнүн эмгек коду 86-98-19-05-24-71-946 телефон дайым буюм сактоочу жаңы өткөп берген уюлдук телефон ээсине кайтарып берилсин. Жекшен Алиевдин Савонов 43 өлкөсүндөгү уюлдук телефондо алган маалыматтар алган 2 дана компания жана фейсбук социалдык тармагына Жекшен Алиевге тиешелүүбүз. Жекшен Алиев, Айтыл Шашыке, Куаныч Сати, Сарыбай Бурунчу, Эфирола Зултунустан, политурник аккаунтларында алынган басмалардын скриншоттору иш материалдарына сакталсын. Өкүнгөн арыз тарап отускан ишине Бишкек шаар сотуна 1 май сот аркылуу апелляция аркылуу жазылтынып же сунуш келтирүү эфирол кылуучу болуп. Өкүм түшүнүктүү. Биз ушундай бир чечим күткөнбүз. Апрель айында, июль айында акыркы сөз бүгүнкү менен үчүнчү акыркы сөз сүйлөдүм. Тилекке каршы ушунчу убакытка чейин мени камакта кармап турушту. Эч бир себепсиз, далилсиз биз азыр дагы өтүнүч келтиребиз. Мени мыйзамсыз камакка алгандыгы жана эч бир далилсиз ушунчу убакытка чейин кармагандыгы боюнча шаардык сотто өттүңүз. Эми жашоо үчкө бөлүнүп калаткан. Биринчи СИЗОго киргенге чейин жана СИЗОдогу жана андан чыккандан кийин. Чыккандан кийин мына коомго батышып кетүү, коом менен бирге жашоо өтө кыйын экен да. Андан тышкары мени окуудан да чыгарып коюшпайт да. Окуудан райондук соттон, шаардык соттон утсак дагы бүгүнкү күнгө чейин окууга киргизбей, дагы деле министрлик тарабынан ошол улуттук университет тарабынан коомдук жүрүп жатат. Жогорку сотто. Жогорку сотто. Социалдык тармактарга бир пикир жазуу бир жоопкерчилигин сезип калдыңыз өзүңүз э? Кандай бир ошол жактан өзүңүз кандай бир социалдык тармактарга пикир жазууда эч кандай кылмыш тапкан жок. Ал жакта мен мыйзамдын чегинде Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 32-33 беренелерин эске алуу менен ар дайым өзүмдүн пикиримди билдирип келишмин. Жана мени камакка алганда блогер деп атап атышат, бирок эч кандай мен блогер эмесмин. Жаран катары эле. Жаран катары.